Салам, достор, кандайсыздар? Без вложения, бир сом акча салбай ушул сайттан иштеп жатам. Сиздер дагы иштесеңиздер болот. Бул сайт, сиздер катталганыңыздарда 30 доллар, анан кийин бул каналдарына катталганыңыздарда 6 доллар бонус берет. Анан ар бир рефералга 8 доллардан бонус берет. Ошон үчүн азыр иштеп калыңыздар. Эми бул 2262 долларды чыгарганга болбойт. Берген бонустарды, достор, чыгарганга болбойт. Бул бонустардан түшкөн, бул жерге түшкөн пайданы гана чыгарганга болот. Но «Перевести» деген жерди басып, азыр биз Пайерге акчабызды чыгаралы. Бул жерге жазабыз, «Понятно» дегенди басып, анан кийин азыр кошелекту алып келип коебуз. Мына, достор, Пайердин номерин алып келип койдум. Бул жерге 1 доллар 20 цент деп жазып алдык. 1 доллар 20 цент которсок, 1 доллар 20 цент бизге түшөт экен, себеби бул жерде акча чыгарууда эч кандай комиссия албайт. Мынакей, «Вывестини» бастык. Азыр биздики обработкада турат. Мынакей, мен үч жолу акча чыгардым, мына ылдыйда турат. Баардыгын без вложения, бир сом акча салган жокмун, достор. Бул сайтка ошол бонусун алып эле коюп койсоңуздар, бонустан түшкөн акчаны бир күнү болбосо бир күнү топтолуп калат, ошондо чыгарып алсаңыздар болот. Анан кийин өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды бул жерден алсаңыздар болот. Ушул жерден аласыздар, ар бир рефералга 8 доллардан берет. Бул акчаны чыгарганга болбойт, ушул акчадан түшкөн пайданы гана чыгарганга болот, достор. Ушундай. Азыр акча түшкөндөн кийин видеону улантам. 1 доллар 20 цент мага келип түштү. Азыр историяга кирип көрсөтөйүн. 21ден 20 мүнөт өткөндө келип түштү. Ушундай, достор, без вложения деле акча тапсак болот. Мынакей, ушулардын майда акча, бирок ушул майда акчалардан ушундай акчалар чогулуп калат билинбей эле. Көрдүңүздөрбү? Ошого, мисалы үчүн, адамдар бар, кечке баласынын пособиясын күтүп отурган, пенсиясын күтүп отурган, ошолор кошумча акча тапса, ашыкчалык кылбайт. Ошон үчүн катталып, бонусун алып.